Короче, бир тоок 5 килограмм жумуртка тууптур да. Анан журналисттер таң калып, анан бир журналист ошо тоокко барып суроо бериптир да: «Айтыңызчы, сиз бул 5 килограмм жумуртка туугандын себеби, секрети эмнеде?» — дептир да. Десе, баягы тоок өпкөлөнүп, чөйрөлөңдөп: «Аны деген айта албайм», — дептир да. «Анда айтыңызчы, келечекте дагы кандай пландарыңыз бар?» — дептир да. Десе, баягы тоок сөйрөлөңдөп: «Келечекте буюрса 7 килограммдык жумуртка тууйм», — дептир да. Анан баягы журналист: «Кой, андан көрө мунун күйөөсүнөн барып интервью алайынчы», — деп, анан корозго барыптыр да. Анан корозго барып: «Сиз айтыңызчы, сиздин келинчегиңиз кандай себептен 5 килограмм жумуртка тууду?» — десе, короз монтип койкоюп туруп алып: «Секрет», — дептир да. «Айтыңызчы, сиздин келечекте кандай пландарыңыз бар?» — десе: «Келечектеги пландарым жана шакал страустун башын жулуш керек», — деп коет.